Кутмандуу кечиңиздер менен! Азыр мен сиздерге колготкинин размерин кантип билет, ошол боюнча айтып берейин. Себеби колготкиде распродажа болуп атат. Биз билебиз, распродажа болуп атат. Мынакей, распродажа колготок 40 день. Булар өтө калың эмес, бирок ушундай азыр распродажа болуп атат. Мага 135 сомго келет экен. Бул сиздерге деле 135 сомго келет, себеби колготки уже как кийим считается и 20% скидка болот. Келиңиздер, эми мен бул жерден размерлерин айтып берейин. Мына, XSS деген бул кичирээк размер болот. Келиңиздер, мен мына, бул кичинекей размерлер болот да. Мисалы, Динара экөөбүзгө чак келет дебеймби. Так, анан кичине бир аз бою узундарга мына М, анан М, Лк. Бул бир аз бою узунураактарга туура келет. Мынакей, разницасы биякта цветтен болуп атат. Бронзовый болуп атат, дымчатый болуп атат. Анан кайра кофейныйден XS, СК размер, М менен ЛК. Так, чоң размерлер жок экен бул жерде. Азыр мен бою кандайларга туура келет да. Келиңиздер, мен мындай кылып бассам дагы, применить кылып көрөйүн. Мисалы, МЛ деген, МК менен ЛКнын бою кандайларга туура келет, билиш үчүн мынакей, муну басабыз. Бир жолу бассак, бул жака чыгып калды. Мынакей, XS, LXL, анан ЛК деп. Мына, караңыздар, бул колготкинин аркасында көрсөтүлгөн. Биздеги СК дегендер мынакей, ваш размер деп турат. С дегенди карасак, бою 155, 160 дегендер мына ушуга кирет. Биякта салмагы 50 килограммдан, 45 килограммдан мына 60, 65 килограммга чейин. Бул жагы столбик жагында турат. Бойлору 170ке чейин. Андан кийин ЛК, МК. МКнын аралыгы мынакей, 160тан баштап 165, 170, салмагы 65, 70. Ал эми ЛКсы, ЛК тоже салмагы 75, 70 килограмм, бою 170тен жогорукулар. Ал эми салмагы 85 килограммга чейинкилерге ЛК кетет экен. Ал эми XL деген аябай чоң размер. Ал размерде бизде азыр колготки жок экен. Чоң размер болгондо бою ошо 170, 175, салмагы 85, 90дорго. Мына ушул жерден ушинтип карап алсаңыздар болот размериңиздерди. Анан туура эмес товар салып алсаңыздар, эч коркпой эле удалить деп басып коесуздар. Кайра өзүңүздөргө цвети жаккан. Так, дагы бир жолу көрсөтүп берем. Мындай кылабыз. Мисалы, мага кофейный дегени керек, бронзовый кереги жок мага. Кофейный, мына бул менин размерим. Выбрать басабыз да, применить кылабыз сөзсүз. Андан кийин перейти в корзину кылабыз. Все, мына бул менин размерим. Размеримби же размерим эмеспи, туура эмес салып алдымбы десеңиздер, коркпой эле ошол жазылып турганды басасыздар. Муну өйдө жылдырсаңыздар эле, мынакей, биякта бүт баары жазылуу. Мынакей, мына бүт баары жазылуу. Как применить, характеристика. Керек болсо, кааласаңыздар, бул жактан отзывдарды окусаңыздар болот. Отзыв пока жок экен. Мына, оп оңой эле. Видео жаккан болсо, лайк басып коюңуздар. Анан подписаться боло электер, подписаться болуңуздар. Баарыңыздарга кутман кеч!